жылдарында миңдеген жыл мурда эле адамдар селекция илими менен тааныш болгон. Адамдар өзүнө керектүү белги же касиеттерге жаныбарларды, өсүмдүктөрдү колго өстүрүп келишкен. Селекция бул тандоо деп аталат. Селекция илими айыл чарбасын өндүрүшүнүн өнүмдүүлүгүнү жогорулатуу максатында жүргүзүлгөн комплекстүү илим болуп саналат. Селекция илими бул сортторду, породаларды, штамдарды алуу ыкмаларын алдына милдет кылып коет. Мисалы биз тарых баракчаларына кайрылып өтсөк, жапайы өсүмдүктөрдү, жаныбарларды алып колго үйрөтүп, багып өстүрүп гана тим болбостон, алардан алынган азыктарды иштеткенди дагы билишкен. Мисалы биз кыргыздарды алсак, кыргыздар эт, сүт, унаа багытында асыл тукумдарды багышкан. Мисалы атты алсак, кыргыздар көчмөн болгон үчүн атка оор жүктөрдү артышкан. Ал эми мергенчилик багытында тайган куштарды колдонушкан. Селекция илими жапайы жаныбарларды үй жаныбарларына, жапайы өсүмдүктөрдү маданий өсүмдүктөргө айландырган. Мисал келтирсек, жапайы тоок бир жылда 5-10 жумуртка берсе, үй тоок жылына 300 жакын жумуртка берет. Биз селекция дегенде эле сорт, порода, штамп эсибизге келет. Сорт адам үчүн кандайдыр бир белгиге же касиетке баалууга ээ жасалма жол менен алынган өсүмдүктөрдүн тобун айтабыз. Ал эми жаныбарлардын тобун порода деп айтабыз. Ал эми штамм деген белгилүү бир шартта чөйрөдө таза алынган микроорганизмдердин колониясы, штамм деп коебуз. Селекциядагы негизги ыкмаларга кайрыла кетсек, байыртадан эле пайдаланып келген ыкмалар, тандоо жана аргындаштыруу ыкмалары. Тандоо массалык тандоо жана жекече тандоо болот. Ал эми аргындаштырууда ибридинг, аутбридинг, гетерозис деген тандоо ыкмаларына. Биринчи тандоонун массалык түрүнө кайрыла кетсек, мисалы буудайларга тандоо жүргүзсөк, анда бизге даны көп, кылканы аз болгон, биологу жогорку деңгээлде болгон массалык түрдө дандарды тандап алабыз. Акырындап алардан тукум алып отуруп, өзүбүзгө керектүү болгон, зарыл болгон касиетке ээ тирүү организмдердин тобун көбөйтүп тандап жүрүп, анан жаңы сортторду алабыз. Мында мисалы эри мүйүздүү эт багытындагы эрик организмди башка сүт багытында же эт багытындагы башка тукумдагы ургаачы балдар менен аргындаштырганда, андан алынган асыл тукумдарды сынашат. Аргындаштырууга кайрыла кетсек, инбридинг бул деген бул жакын туугандарды, өтө жакын туугандарды аргындаштыруу болуп саналат. Аргындаштыруу аркылуу биз ошол белгилүү биз көздөгөн касиетке ээ гомозигот алып жүрүү организмдердин таза линиясын алабыз. Аутбридинг бул алыскы тукумдарды аргындаштыруу деп түшүнсөк болот. Мисалы биз куйруктуу жана жүндүү алыскы асыл тукумдарды аргындаштырсак, бизге анда эки белгидеги теңгиси бар гибридди алабыз. Түр арасындагы аргындаштырууда гетерозиске кайрылып көрсөк, ал үчүн биз моногибридтик белгилер боюнча айланган жүгөрүнүн эки сотосун алып аргындаштырсак, андан алынган тукумдун генотипин карасак, гетерозигот алуу чоң болот. Демек биринчи гетерозигот алуу түшүп жакшы болот. Эгерде гетерозигот алуу биринчи тукумду карадан аргындаштырганда, селекция илими гендик инженерияны дагы өзүнө камтыйт. Гендик инженерия дегенде биз трансгендик организмдерди элестетебиз. Мисалы, Вайоминг университетиндеги окуган профессор Ранди Льюистин драглайн жибегин алуу тажрыйбасын айтып кетсек, профессор өзүнүн тажрыйбасында кадимки эле эчкинин генине жүргөмүштүн желесинин генин киргизип, трансгенди түзүп, бул организмден жасалма синтетикалык желени алган. Желе бизге эмне үчүн керек? Кадимки компьютердик чипти алууга, ок өтпөгөн жабдыктарды алууда, жасалма тарамыш алууда биз үчүн драглайн жибеги өтө баалуу болуп эсептелет. Бирок ал үчүн бизге жүздөгөн миңдеген жүргүмүш керек. Бул проблеманы гендик инженерия трансгендик организм алып жеңген. Анда биз баскыч-баскыч менен карап көрсөк,
жүргөмүштүн ДНК-сын бөлүп алып, андагы белокту камтыган генди генде кесип алып, ал генди лабораториялык шартта көбөйтүп, андан соң трансгенин алып, аны карын энеге трансплантациялайт, андан кийин трансгендик организм пайда болот. Бул трансгендик организмдин сүтүндө кадимки жүргүмүштүн желесинин белогу кармалат. Демек анын сүтүн алып, сүтүн иштетүү менен синтетикалык жол менен желенчиктерин алып, күнөлүк турмушубузда пайдаланып келебиз. Эми Кыргызстандагы жаныбарлардын селекциясына кайрылып өтсөк, жаңы кыргыз тукумундагы аттардын башка аттарга салыштырмалуу күчтүү, чыдамдуу, ар кандай шарттарга, ооруларга туруктуулугу менен айырмаласа, ал эми ала тоо тукумундагы уйлат сүт жана эт багытындагы мыкты тукум болуп эсептелет. Тяншан пародиясындагы койлор атайын тоолорго майланышкан жүн эт багытындагы койлор болуп эсептелинет. Кыргыз тооктору чыдамдуу жумуртка жана эт багытындагы